Кыш чилдесинде минтип дене тарбия сабагын сыртта өткөрүүгө аргасыз болушкан Нарын районунун Жыланарык айылындагы Калыгул Жусупов атындагы орто мектептин окуучулары. Алар бүгүнкү кабылышкан ыңгайсыздар ушуну менен бүтүп калбайт. Өздөрү баш маанеттешкен имарат мындан 70 жыл мурун элдик ашарыкмасы менен тургузулгандыктан заманбап билим алуу үчүн тиешелүү шарттар жок кесе. Мен иштегенime эле 10 жыл болду. 10 жылдан бери ушул эле площадкага сабак өтүп келем. Кышкысын кыйын эле болот. Футбол ойногондо катуу тердеп калат балачы. Анан ошондо иммунитети слабый балдар ооруп эле калат. Эртеси күнү сабак келбей калган күндөр болот. Анан балдарды колдон келишинче оорутпаганга аракет кылабыз. Чындыгында жогорудагы жаңылыктан арылуу кызыкчылыгында 2022 жылы 150 орундуу жаңы мектептин курулушу башталган. Бирок аны аягына чыгаруу милдети жүктөлгөн Акана курулуш фирмасынын адистери же Нарынын катаалыгына туруштук бере алышпадыбы, же акчаны кымыруунун амалы беле айтор көп узабай бастыра беришкен. Баарынан да алардын артынан сая түшүп, кайра артка кайтарууга бирөөсүнүн да даабагандыгы кызык. Ал эми облус, район бийликтеринин жана тиешелүү ведомстволордун мындай көңүл коштугу жергиликтүү эл тарабынан коррупция аракети катары бааланууда. Эгер сөз болуп жаткан объекттин жалпы сметалык наркы 111 миллион сом экендигин жана анын болгону 5 миллиону гана өздөштүгүндүгүн көңүлгө түйсөк, көпчүлүктүн күмөн саноосунун жөнү бардай. Бир аз эле иш болду дагы июль айында токтогон, ошол боюнча иш боло элек. Анан ал мектепти жалпы окуучулар, мектеп жамааты, жалпы эл күтүп атабыз. Эртерээк бүтсө ошо биз дагы заманбап жакшы мектепте билим алсак деп үмүт кылып, тилек кылып атабыз. Капиталдык салымдар беренесинен 150 орундук Калыгул Жусупов атындагы орто мектебинин курулушу башталган. Бирок ошол толук кандуу иш болбой калгандыктан биз Нарын облустук капиталдык курулуш башкармалыгына кайрылып маалымат алдык. Жаз айлары менен башка фирма улантаарын билдиришүүдө да. Негизи биздеги мыйзам актыларында ар бир курулуштун буйртмачысы болору жана ал жалпы жумуштардын жүрүшүнө тыкыр көз салары баса белгиленген. Сыягы дал ушул талапка Нарын облустук капиталдык курулуш башкармасындагылар көз жумду мамиле жасашкандай. Эске салсак, буга чейин ушундай кайдыгерликтен Кочкор районундагы көпүрөгө делинген ири сумма кимдир бирөөлөрдүн сол чөнтөктөрүнө шолонуп, алигиче дайыны табылбайт. Тактап чыкканда бүгүнкү күнгө жасалган жумушу 4 миллион 600 миң сомдун жумушун аткарылды. Мурунку подрядчик тарабынан. Ал эми ошол калган остаточный суммасына кайра тендерге чыгарабыз. Кудай буйрса бир жакшы подрядчик утуп алса, анан жаз алды менен кайра жумуштар жанданып башталат толук кандуу. Колдогу маалыматтарга таянсак, Нарын облусунда жөндүү да, жөнсүз да себептер менен курулуштары кыйлага созулган объектилер ондоп саналат. Маселен, алардын арасындагы Актыл районунун Актыл айылындагы мектептин бүгүнкү дейре бүтпөй турушунан андагылар ар кайсы жерге көчүп конуп билим алышууда. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Нарын району.